Саламатсыздарбы, баардык Кыргызстандагы элим! Кандайсыңар, ден соолугуңар жакшыбы? Мен азыр болсо жарышка барган атамын, башка калаага гольф боюнча жарышка чыккан атамын. Бизде азыр 8:30 болду, силерде 6:30 болгон болуу мүмкүн. Ошого бир аз эрте туруп даярдык көрдүм. Азыр силерге жанагы Гуанчжоуга келип канча акчага кашлайт дегенди айтып кетейин. Гуанчжоуга айпыра менен, самолет менен тез уча салбайсыңар. Ошо эки ирет учуп келет экенсиңер. Эки ирет учуп келиштин акчасы болсо 400 доллардан ашык болот экен мөлчөрү менен. Күндүгү окшобойт экен, ошонун мөлчөрүн айтып кетейин. 400 доллар болот экен Гуанчжоуга келип иштесеңер. Жатагыңар болсо 200 доллардан 400 долларга чейин болот экен. Ошонун жакшысы жаманына карай, начары жакшысына карай ошо 200 доллардан 400 долларга болот экен. Анан кийин тамак ичишсеңер, 200 доллардан төмөн болот экен. Өзүңөр тежеп иштесеңер, андан да арзан болот. Мен мөлчөрүнө чейин айтып коеюн дедим. Өзүңөрдүн.